Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу Муз ТВнын көрүүчүлөрү, ат көрмандар, жылкы сүйүүчүлөр. Амансыздарбы, достор? Бишкектин четинде, мына, Фрунзе совхоз жакта турабыз. Мындай бир келишкен «Солдат» деген ат чыгат экен, достор. Мындай басыгы дагы өзгөчө экен. Кокоев мынантип өзүн алып жүрүштөрү тик экен аттын. Ушул аттын маалыматын берели, андыктан биз менен болуңуздар. Ат мындай спортсмен ат деп атышат, азыр көрөлү. Ассаламу алейкум, Акыл. Алейкум ассалам. Силер жакшыбы, ден соолуктар? Жакшы, өзүң кандай? Аттын тикасын алып келипсиң го бүгүн, а? Аттын жакшысы келди. Жакшысы. Бул кандай жылкы болду, айтып берчи. Буну азырат алдым өзүм. Алдыңбы? Алдым, чүйлүк балдардан алдым. Ушу жер улакта, тайказанда чаап жүргөн ат. Чүйлүк балдар чаап жүргөн ат. Ат курч аябай. Улагы бар экен да, демек, а? Улагы бар, тез ат өтө. Баягындай ылдам көрүнөт, күлүктөрдөн окшойт, а? Күлүк. Бастырчы бияка. Бул беш бешке күлүк атты алып чабышат да. Беш бешке, жер улакка ылайык экен. Жер улакка, беш бешке. Порода ошо чүй жылкысыбы? Чүй. Нова кыргыздан экен да. Ооба. Чүйский жылкы. Көрүңүздөр, достор, мына. Аттын турган турушу чек жейт экен жаныбар. Ат тез ат өтө. Жашы канчада? 5 жаш. 5 жаш, а? Ооба. Икасы экен да. Бою дагы мындай орто бойлуу экен, а? Канча чыгып калат примерно? 1,60тын үстү да. 1,60тын үстү, а? 60тын үстү чыгат, акыйкат эле. Тиштерин ачтырак экен, а, бир көрсөтүп коеюнчу. Так. А, бул корсураак экен, а? Мүнөзү. Так. Так. Характер бар окшойт атта. Ооба. Так. Жөн кой эми. Түбүндө азуусун сайып тур бирок, а? Ооба. Экасы экен да, достор, мына. Экасы. 5 жаш ат. Буту кол таза, а, жебиштери. Буту колу таптаза. Ден соолугуна жооппу? Ден соолугуна жооп. Мына, туугандар, өтө мындай булчуңдуу, чымыр денелүү ат экен. Жакындан көргөзүп коеюнчу дагы. Жаракаттар көрмөйт эми, достор, анча мынча шрамдар бар экен эми түбөлөңөн. Арткы соруларынын кеңдигин карагыла. Ушул жака кагып койгун. Ушул жака басып бер. Мына. Буту кол узун экен, а? Мындай. Ошон үчүн дагы күлүк болсо керек, азыр байкайбызбы, чуркатсак болобу? Күлүк болот, а. Нарактан бери кое берип коелу. Машалла. Ордунан атат экен жаныбары. Дагы бир какчы. Күлүк, аябай күлүк. Мына, достор. Ат өтө заряженный экен, достор. Мына, туугандар, аттын жакшысы чыгып атат. Беш бешке эми бул тарбиясы толук келгенби? Эми бул чүйлүк балдар тарбиялап анан минет. Үйрөтүп коет, эки асыятты. Болду. Мына, туугандар, Үйрөтүп, чаап булар бүтүп койгон. опытный, баягындай беш бешке, жер улакка, лейлек улактарга алып чаба турган ат экен. Көрүңүздөр, мыкты экен. «Солдат» дедің, а? «Солдат», а. Басышы дагы атына заты жарашып турат, достор, мына. Бияка бастырып койгун дагы бир. «Солдат». Зор экен аты. Басыгында кемчиликтер жок. Чуркаштары күлүү экен эми. Беш бешке, туугандар, алып чабыңыздар, жер улактарга, теке улактарга чапсаңыздар болгудай. Мыкты экен. Мына ылдамдыкты байкагыла. Машалла, болду. Мына, туугандар, аттын ылдамы чыгып атат жаныбар. Болду. Жакшы. Болду. Мына, туугандар, «Солдатты» көргөздүк. «Солдатта» кемчилик жокпу, Акыл? Жок. В общем, Жакшы. Мына, караганга жоош. Мыкты экен. Мүнөзү жоош эле негизи, а? Жоош, ошондой. Ооз деле мындай жумшак эле экен, достор. Анча мынча жөнүнө токтойт экен. Баасын канча дейсиң эми? Баасы эле калды окшойт. 260 000. 260 000 сом кеми бар, а? Кеми бар, а. Доллар менен да жазып өтөбүз, достор. Мына мыкты, баягындай тарбиясы келген, улакка чабылып жүргөн ат экен. 260 000 сом жакшы баа деп ойлойм. Анан дагы соодалашасыздар, албетте, кеми бар. Бул магазин баасы эмес. Көрүңүздөр, солдат жакшы ат чыгып атат, жакшы баада. Бастырып койгон дагы бир. Солдат эле экен, мына басыштарда. Ат даяр да эми азыр, а? Даяр, чаба берсе болот. Сууп деле даяр экен, достор, мына тердебеди дагы. Мыкты экен. Акыл, жакшы атың бар экен, жакшы ат алып келипсиң. Сооданын ырысынан да, а? Аха. Солдат болду эфирде, достор, чалып соодалашкыла. Ушундай жакшы атты колдон чыгарбагыла.